Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 15 май, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс валюта бааларын билип өтүп кетейин. Эки банк иштейт экен бүгүн, выходной күнгө, саат түшкө чейин, 2ге чейин. Доскредо банк кечки саат 6га чейин иштейт экен суббота, воскресенье күндөрү. Ошо курс валюта бааларын билип коеюн, выходной күнгө канча болуп калганын. Сиздер видеобузга лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналга катталып койгула. Доскредо банк курс валютасы, туугандар, 15 май 2022 жылга долларыбыз 82,50, евро 85,50 экен, рубль 1 сом 15 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын экен, туугандар. Бул Доскредо банкы саат 6га чейин иштейт, кечки саат. Эко Исламик банк курс валютасы, туугандар, 82,50 доллар, 85 евро, 1 сом 15 тыйын рубль экен, сатылыш баасы 1 сом 25 тыйын, туугандар. Ушинтип 15 май 2022 жылга курс валюта бааларыбыз ушундай болуп атат. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула.